Ассаламу алейкум. Микрофибра щетка. Бул жанагы микрофибра, машинаны самындагандан кийин жуучу каражат. Перчаткалар барго микрофибра, ошону эле узарта турган. Жакын келбей, костюмчан болобу, кандай болот, машина жуйсуңар. Башы кыймылдайт мынтип, формаларга келип жуй берет. Потолок, ой, крышаны асты үстүн. Баасы 480 сом, бул акция менен келди. Бизде жанагы нерсе барго, Кытайдан заказ кылып алып, сата албай калганда бизге браттар алып келип берет, биз 100 сом, 50 сом кошуп коюп коебуз. Буга 100 сом кошуп коюп койдук, сатып алып кете бересиңер. 480 сом, количествосу көп, акционный баа, братка сатып түгөтүп берели. Узарат. Эми дагы эмне деп айтабыз? Щетка щеткасы менен микрофибра. Канчалык удобный, удобный эмес, өзүңөр колдонуп көрөсүздөр. Эми кымбат эмес нерсе. Багажга салып койсоң, бул чечилет экен. Кургатыш керек болуп калса. Чечип, кургатып, мында башка нерсе таап колдонсо болот экен, э. Кыскасы, ошондой. Жоголуп кетпейт, сапаты жакшы экен могу. Мунун сапаты жакшы экен. Эми муну тиштеп сындырбайт болуш керек, иштеген иштеп берет. Башы кыймылдайт. Эки дүкөнүбүздө тең бар. Баасы 480 сомдон, бир жолу алып коеюн. Болбосо дагы описанияга кирсеңиздер, ал жерде да 480 сом деп жазып койдум. Ассаламу алейкум.